Ушинтип баяндоздорду даярдап жатышат. Азыр ата энем келсе, ушул жактан киришет. Так, ассаламу алейкум, достор. Бүгүн буюрса биздин ата энелерибиз умрадан келет. Азыр күтүп атабыз. Ош эл аралык аэропортундабыз. Бияка өтөм. Мына созулайлы, а майтта. Деп ажыдан келген жоолуктарды, таспелерди ороп, азыр ар бир айылга таратабыз.